Бисмилла рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, сиздер менен мен, Руслан Сейитказиев. Туугандар, биз сиздерге бүгүнкү видеобузда сиздер көптөн күткөн, сиздер мындай айтканда көптөн бери издеген таза светлый афган соолуу койлорду көргөзүп кетмекчибиз. Баардыгынын куйруктары ачык куйруктагы, туугандар, мына салаңдагандары жок. Арасында бир кочкор бар, жаңы кошулду. Ал мындай айтканда койлор кочкор токтой элек, кочкор кошула элек. Койлор баардыгы кысыр, баардыгы кысыр экен, туугандар. Азыркы учурда кочкорго даяр дейт. Анан бул жерде 10 баш экен, туугандар, 10 баш. Эгерде 10 баштан тандап алам дей турган болсоңуздар, баасы 100 миңден экен, туугандар. Тандамайга 100 миңден, эгерде оптом ценага 90 миңден, туугандар, кемити берет. Номериңизди айта бериң эле. 0559. 0559. 38 01 58. 38 01 58. Дареги? 79 38 01 58, WhatsApp. Дареги каякта болот бул? Ак Арык, Лейлек. Баткен облусу, Лейлек району, Ак Арык айылында болот, туугандар. Мына, кимге жаккан болсо, ээсинин номерин калтырдык, байланышка чыга бересиздер. Жаштарын айтың, бул жерде канча башы, канча, кандай? Экөө эки тиш. Экөө эки тиш. Бирөө сегиз тиш. Жаңы эки тишке өттү же төрт тишке өттү ал? Эми өтөт. Төрт тишке өтөт, мындай айтканда. Эки тиш да. Эки тиш, пока эки тиш экен. Бирөө сегиз тиш. Бирөө сегиз тиш. Калганы алты тиш. Калгандары баардыгы алты тиш экен, туугандар. Мына, бирөөсү сегиз тиш, анан жети башы алты тиш, бир баш, эки башы эки тиштен төрт тишке өтөт экен, туугандар. Мына, туугандар, баардыгынын куйруктары ачык куйруктагы афган светлый соолуу койлор. Кочкор да сатылабы? Баасы келсе? Космо. Мына, туугандар. Кимге макул келген болсо, эгерде мына светлый кочкордун да баасы келсе, сатылат дейт, туугандар. Кочкордун баасы канча? 70. Кочкордун баасы 70 миң экен, туугандар. Козу тиш, тиш буза элек дейт. Мына, куйруктарын силерге жакшылап көргөзүп кетейин. Көбүнчө афгандын куйруктары бир аз жабык болуп калат, буларкы баардыгы ачык экен, туугандар. Мына, разрезы менен экен, четко. Машалла, мына дагы сонун куйругу. Машалла. Мына, туугандар, каналыбыздан алыстабайбыз, каналга катталабыз, лайктардан басып турабыз, туугандар. Мына, 10 баш.